Кыргызчаны суудай билет экенсиңер, э? Э. Өзүңөрдүн улутуңар эмне? Дунган. Дунган, э? Э. Силерге могу тайказанда көкбөрү ойногон жагабы? Э, жагат да. Командада ойноп жүрөт экенсиңер, э? Э. Ким болгон аятматта ойнойбуз. Канча жаштасыңар? 2001. 2001. Э. Баягы чоң клубтарда дагы ойногуңар келеби? Э, келет да. Мисалы, кайсыл клубда ойногуңар келет? Сары Өзөн. Сары Өзөндө. Силердин үйдөгүлөр көкбөрү ойногонго каршы эмеспи? Жок. Колдошобу? Э. Негизи эле дунган улутундагы жигиттерден мен биринчи кезиктирип атам силердичи. Э. Канча жигит ойнойт силерде? А бизде айылда эле мен жалгыз эле ойноп атам. А, жалгыз эле, э? Э. А негизи досторуңар менен ойноп турасыңарбы көкбөрүнү? Достор менен ойноп атабыз да. Маяктан бүт баары эле достор, байкелер, инилер жүрөт. Ошол менен жүрөбүз убакытта. Бул кыргыздын улуттук оюну тайказан, бул тайказанга ойногон көкбөрү силерге жагабы? Конечно, жагат. Ошол үчүн ойноп атабыз да. Жакшы экен. Анан мындай чоң клубда ойногон жигиттерден кимдердин оюндары өзгөчө жагат силерге, көкбөрүнү көрүп турсаңар? Рустам Туналиев да. А, Рустам Туналиевдей болгуңар келет. Жакшы экен. А Рустамды жакындан көрдүңөр беле баягы? Э.